Алмазбек ажанын өзү менен сүйлөштүңүзбү? Ал киши өзүнө коюлуп жаткан айыптар боюнча эмне деп айтты сизге? Провокация деп айтты. Бул ГКНБ, бийлик тарабынан уюштурулган провокация деп абдан Максатбек ажы айтты. Себеп дегенде, туптуура ушундай провокация экен да бул. Себебин түшүндүрдүбү, эмнеге ушундай чагымчыл иш экен деп, иш деп айтып атканын? Түшүргөн себеби, бул муфтийден айтканда, кийинки шайлоого барасыңбы десе, бул ким айткан, ооба, барам деп койгон да. Ошо барам деп койгон үчүн буга провокация уюштуруп, кафеге чакырышып, ары сүйлөшүп, силерде көп акча чыгып калыптыр, тигинтип калыптыр, мен силерди куткарып берем, жасап берем деп провокация кылып туруп, атай бухгалтерин дагы алып чыгышып, анан ага акча бердиртип, анан тигини алып барып камап салышыптыр. А жанагы Садыр Жапаров айткан акчалар боюнча өзүнөн сурай алдыңызбы? Өзүнөн сурадым. Садыр Жапаров ажоо болгондон кийин, ал менин мурунку подзащитныйым болгондон кийин, мен анын адвокаты болгондон кийин, азыр ал оосуна келгенде сүйлөбөш керек болчу. Ачык эле айтайын, бирөөлөр ушак тартып келсе эле, ошонун ушагын угуп эле отура берет экен да. Андай ажоо боло албайт да. Ал такташ керек болчу да биринчи. Жок, аны эмне үчүн тактабай туруп айтат, саясий ишкерге берип атыптыр? Андай иш жок экен да. Ажоону уят кылып атышат. Мен аны уктум, аякта жазып атышат, Токталиев Акинди эмне үчүн кызматтан алып койдуң десе, ошону айта алган жок, эмне үчүн алып койгон жок. Же иштей албаган үчүнбү, же да бирдемке саясий заказ аткарбай койгон үчүнбү, айткан жок да. Ал анан буйтап талтаңдатып өтүп кетсе, айтат, Бурханов деген мага айтты, мен Бурхановго дейт тапшырма бердим элем, муфтияттар жак менен тактап сүйлөшүп алгыла десе, Бурханов Токталиевке айтыптыр, Токталиев туура эмес жүрүп арыз жаздырыптыр. Антпей эле Бурханов такма так мага айткан: Садыр Жапаров айтты, Максат ажы кетсин деп айтты, сага бер деп мага резюмесин берген, ким муфтий болуп келерин дагы мага көрсөткөн. Ошол иши, далилди мен 24-январда муфтияттын ичинде Садыр Жапаров отурду, аалымдын кеңештери отурду жана Бурханов отурганда далилдеп көрсөткөм да. Аким мырза, азыркы учурда Максатбек Токтомушевдин баш коргоо чарасы боюнча тергөөнүн позициясы кандай болуп атат? Тергөөнүн позициясы 2 айга бергиле, 2 ай отурсун деп атат. Прокурор болсо, жок, баш чарасын өзгөртөлү, үй камагынан чыксын деп атат. Экөөнүн эки кайша кетти. Мына мен билгенден, мында сот баш чарасын өзгөртөт да, үй камагынан чыгарып коет. Себеп дегенде, Максатбек ажы Токтомушев кайсыл беренелер боюнча айыпталып атат азыр? Эме, пара бергенге катышкан деген эмеге кызмат. Айттым, болуптур, пара бергенге катышканда ГКНБны айттым, силер мыйзамды окуңар барбы, муфтиятка кирип бирдемке сураганга, документин текшергенге десек, тергөөчү айтат, бар дейт, прокурор айтат, бар эмес дейт. Себеп дегенде, муфтият бул мамлекеттик мекеме эмес да, ГКНБ барып текшере бергендей. ГКНБ атай барып текшерип, провокация кылып, чектен чыгып кетишкен болчу. Булар өзүнүн чегинен чыгып барып текшерип, документин алышкан. Мына ушуну айтыш керек. Сиз азыр жактоочусу катары өтүп атасыз? Мен азыр жактоочу катары өтүп атам. Азыр мен как жактоочу катары. Мырза.